Түксің қачпағын, албайбыз қот жақалап. Ақылың жетсе егер, тауып алсаң тапалап. Тапалап, тапалап. Тап-тап, тарап-тап, тарап-тап, ту, тап-тап, тарап, тапқан тапалап. Арбаңыздар сүйікті телекөршілер, назарыңыздарда тапқан тапалап көрсетісі 3-ші сезон. 8-чи чыгарылыш. Биздин мурдагы чыгарылыштагы жеңүүчү жөнүндө сиздерге кыска видео отчёт. Тапкан тапалак көрсөтүүсүнө жана Борбол шириндик компаниясына ыраазычылык жана силер да ойногула уткула. Дубай. Накарачынан катышың карачы. Эй, токто. Токто деңг. Эй, мен катты чыркайм, эй. Қандайсын? Және, самдаш қалшы, атын кем? Атым айсын. Қанчан жүкірсін? Айзірек, қанчан жүкірсін? Атын кем, атын кем? Еч кем. Айзірек, қанчан жүкірсін? Екінші курс. Сұраны үш кетін. Сұраны үш кетін. Мәсала, және, бөлік біренші? Жоқ, және, бөлік біренші. Келберші. Қачпачы, ме, барболдың ширіндік, ме. Ал жөнле бер отам, жакшы чуркаганың үчүн. Эми суроо берем. Жок, албай эле коюм. Эме, кесибиң эмне? Кесибиң чоңойгондо эмне болсун? Педагог. Педагог. Бир суроону таанда, мен сага жардам берем. Неге мынча чуркайсың? Билбейм. Бүгүн физкультура болдубу? Жакшы разымка, сөзүн мен эмне кат чуркайт экенсиң. Оку. Оку. Бул сөз үч жолу айтылат, айтылышы шарт жана салт. Ошондо бул эмне болушу керек? Бул сөз үч жолу айтылат. Айтылышы шарт жана салт. Эмне эстет? Билбедим. Турмушка чыгасыңбы жакында? Ой барбы ниет? Али планда жок. Үйгө кел атышабы? Канчамча? Же келе элекпичи? Ошондо ушул боюнча суроолор. Билбейм, мен аракет кылдым го сага жардам берүүлө. Колдугуңуз бар деген. Ошону канча эле айтат? Үч жолу. Үч жолу кантип айтат? Ушинтип эле. Мисалы, эшикти ачат, кылдык атынан. Колдугуңуз бар. Айтат. Колдугуңуз бар. Колдугуңуз бар. Мына ушинтип колдук урула элек кыздын өзүн колдук урдурдук. Жок, жок, тамаша булар. Болгону суроонун жообу туура болду. Эми акча утуп алган мүмкүнчүлүгүң бар. Бисмилла. Танда. Оп. Оңо чүрүп көрчү, молодец. Ордуна салып койсу аны. Ордуна салып койсун. Акча алайсы белек сага. Кыска калат элек. Качпагыла деп койчу могу. Кыргы. Кыска. Кыргыз элинде. Кыргыз элин бар болсун. Келечекте ушул жок, бул жөнүндө качпагыла, качпагыла кеттик. Ассалам алейкум жигиттер. Убакыт болобу экен бир мүнөт, а? Тас калып албадыкпы? Манайыңар жакшы. Тапкан тапалак көрсөтсү, менчи көргөнсүңөр, э? Жок, бизден сура, силерден туура жок, туура жок болсо акчалай белек беребиз. Бисмилла, атыңыз? Азамат. Азамат. Ийгилик сизге. Ачык окуп көрөсүз, досторуңуз жардам берет. Аракет кылгыла. Качып кеткен кыз жолун тапты. Азыр, азыр жигиттер менен ойнойн. Суроо. Кыргыз тилиндеги 23-чү тамга кайсыл тамга? 1, 2, билбейм. Билбейм. Жок. Жок, кыздар карасыз. Так. Кыздар, даярсыңарбы? Кесиңер эмне? А? Ар тараптан эле. Туризм. Канчанчы курс? 3-чү, 1-чи, 2-чи. Суроону тез берем, тез жооп бериш керек. Даярбызбы? Кыргыз тилиндеги 23-чү тамга кайсыл тамга деген суроо. Эсептейбиз, эсептейбиз, эсептейбиз. Эсепте. Так, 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 так. Кет, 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 кет. Телефондон карап койсоңор. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Рахмат кеттик. Жигиттер, ассалам алейкум. Кыргыз тилиндеги 23-чү тамга. Эсептей койчу.
Не. Рахмат. Саламатсыңар. Кандайсыңар эжеке? Кандайбайм. Манайыңар кандай? Эн соң. Көрсөтүү менен келдик. Мындай суроо болот. Кыргыз тилиндеги 23-чү тамга кайсыл тамга деген эсептешибиз керек. Ны өнү кошуп эсептешибиз керек. Алфавитти айталы. 23-чү тамганы ташыбыз керек. А, Б, В, Г, Д, Е, Ё, Ж, З, И, Ый, К, Л, Р, М, Н, Ым, О, Ы, П, Р, С, Т. Адашып кеттик бе жеке? Адашпадым. Апкел, мен эжекелерим, сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Негизи жооп туура эмес, бирок эжекелериме белек беришим керек. Рахмат, рахмат эжеке. Жооп туура эмес. Саламатсыңарбы? Убактыңар бар, бир мүнөт бизге. Тапкан табалак көрсөтсө бизден суроо, сиздерден туура жооп, туура жооп болсо акчалай белек беребиз. Суроо мындай: кыргыз тилиндеги 23-чү тамга кайсыл тамга деген эсептейли. Эсептейли эми 23-чү тамга. Ны, өнү кошуп эсептегиле. Ким биринчи туура жооп тапкан болсо ошого белек эсептейбиз. Ошо, ошо. Өнү кошкула деп атаң, ны, өнү кошуп керек. Ошондо У тамгасы. Маанес. Биздин туура жооптун ээси бар. Төрт адам таппады окшойт менимче. Эжекелердин өздөрү дагы таппады. Ийгиликсизге бирөөсүн тандайсыз. Оп, силип көрөсүз колго. Барып кен, анын ордуна салып коесуз. Анын салып коесуз. Сизге бүктөлбөгөн акча берем. Кыска каалоо тилек болсун. Бизде бүгүн Ошмунун факультеттер арасында спартакиада өтүп жатат. Ошо баардык факультеттерге ийгилик каалайм жана өзүм факультетиме жеңиш каалайм. Биз орус филологиясы факультети. Мен 3-чү курс. Мен ушул факультеттин спорт сектору, бул менин командам. Баарыбызга ийгилик. Ийгилик! Ура! Рахмат. Кандайсыңар? Бир мүнөт убактыңар бар бизге? Атыңыз? Сулукмар. Кесибиңиз? Математик. Канчанчы курс? 4. Бир суроону тандаңыз. Жардам берерли дейм. Бул салттуу келиндер мен окуп берейин. Бул салттуу келиндер картайса дагы карманышат дегени колдонушат деген. Ошондо тергеген. Ушундай экен. Биздин келиндер өздөрү чоң байбиче кемпир болуп калса дагы, картайса дагы бир гана салтты калтырбастан карманышат экен. Бул биздин жеңелерибиздин өзгөчөлүгү экен. Бисмилла, ийгилик. Бирөөсүн тандайбыз. Оп, салып көрөбүз. Ура. Анын ордуна салып коесуз. Биз сизге бул жактан акчалай белек беребиз. Чоң рахмат кыздар, бар болгула. Суроо берели. Атыңыз ким? Атым Сайтал. Маанайыңыз кандай? Жакшы эле. Спартакиадагы келдиңизби? Ооба. Ошондо волейбол боюнча эмне боюнча болот? Волейбол. Волейбол, э? Ооба. Бир суроо сизге. Кандайсыз, калганыңыз? Кайсыл факультет? Эми ФМО. ФМО, ФМО кантип чечмеленет? Эми мен международный отношения. Эл аралык мамилелер факультети. Адам денесиндеги эң чоң жана адам денесиндеги эң чоң жана эң кичинекей сөөк кайсы сөөктөр болушу мүмкүн? Чоңунан башталчы. Мисалы, сиздин кайсы сөөгүңүз эң чоң болушу мүмкүн? Балким кармалап көрөбүз. Билбейм. Мындай чамалап айтып көрөлүчү жок дегенде. Чамалап буттун сөөктөрү. Буттун тагыраак айтканда? Тизенин ылдыйбы же өйдөсү? Тизенин өйдөсү ылдый, экөөсү таң. Ал экөө эки бөлүк да. Демек тизенин өйдөсүндө токтолобузбу же ылдыйына? Өйдөсүнө. Өйдөсүнө токтолдук, э? Биринчи жолуңуз туура. Эми эң майда сөөк кайсыл болушу мүмкүн? Сөөк бөлүктөрү. Сөөк бөлүктөрбү? Мээдеги сөөк бөлүктөр болушу мүмкүн. Жакындадыңыз, кичине ылдыйраак түшүңүз. Мойундагы омурткаларбы? Дагы кичине түшүңүз. Айланып көрүңүз, айланып. Жакындаштырабыз. Эме кабыргалар? Жок, кабырга чоңго. Дагы мындай алты санын аман болсун дейт да, ошо алты санын бирөөсүн эсептеңчи. Мээнин айланасында элеми мүмкүн эже? Тишпи? Жок. Жакындаштырабыз дагы. Аракет кылыңыз.
Жок, э? Жок, анда биз сизге барболдон шириндик берели. Качып берген үчүн чоң рахмат. Кыска каалоо тилек болсун. Студенттерге, кыргыз элине. Студенттерге ийгилик каалайм. Кыргыз элиме өнүгүүсүнө дайым тилеп келем. Рахмат. Чоң рахмат. Ассалому алейкум, жигиттер. Бир мүнөт убакыт болобуз га. Бир суроо болуп атат. Туура жооп болсо сиздерге белек менен кайтаралы. Адамдын денесиндеги эң чоң сөөк бөлүгү кайсыл жана эң кичинекей сөөк бөлүктөрү кайсыл мүчөдө болушу мүмкүн? Эң кичинекей бөлүктөрү кулактагы. Кулактагы. Наковальня, молоточек, стремичка. Эң чоңучу? Эң чоңу бедренный кость болуп калат да. Силер медиктерсиңерби? Ооба. Суроону атасына берипбиз. Суроону так табышты. Жигиттерге мийгилик каалайлы дагы. Бисмилла. Ким тандайт? Өзүңүз тандап көрөсүзбү ийгилик сизге? Мен тандаш керек азыр. Бирөөсүн тандаш керек, акчалай белек бар. Бирөөсү бош, бирөөсүндө акчалай белек бар. Оп, алас, силип көрөсүз. Барып кен. Акчалай белек бул жакта экен. Курук кетирбейбиз, туура жооп бар. Барбол шириндиктеринен силерге шириндик. Тамагыңыздар даамдуу болсун. Чоң рахмат жигиттер. 2, 3, 4 кандайсыз? Манайыңыз кандай? Жакшы, рахмат. Атыңыз? Анаргүл. Анаргүл, старстасызбы? Жок. Суроо берейин деп туура жооп табыңызчы, аракет кылалы. Бисмилла. Окуп койсо. Кларис. Кларис, лампарис. Эмне дейт? Мен сени күттүм, мен күлтерип. Мен ырдын башын айтам, сиз ырдап качыңыз керек да. Мен сени күттүм. Ким бар ырдай турган жакшыраак? Жигиттерден барбы? Келчи. Мен ырдын башын баштайм, сен улашып болушуң керек. Мен сени күттүм. Күттүм ай. Жок аягы. А мен өзүңдү издеп келемин, таба албай. Алло, оттой жанып күйдүм ай. Неге мен жаным сени мынча сүйдүм ай. Экинчи ыр бар дагы. Мэнгү. Тамам болуп. Мен гүл терип келем сага, сен тосуп ал. Эң сонун. Эң кыйыны калды. Дарак билип жазда бүчүр байларын. Я не знаю. Ким бар, ким таат? Дарак билип жазда бүчүр байларын. Жигиттер. Макул ойнойлу. Эң мыкты ырдаган кызыбызга мүмкүнчүлүк беребиз. Көрсөтүбүздү мына ушул жеринде сиздер үчүн музыкалык антракка кезек, андан кийин көрүшөбүз. Тап тап тарап тап тарап тап ту тап тап тарап тапкан табала. Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Атайын тапкан тапалак көрсөтүүсү үчүн Ырысбай Абдыкадыровдун Издейм сени деген чыгармасын кабыл алып коюңуздар. Демек, музыкалык антрактан кийинбиз кызыбызга мүмкүнчүлүктү берели. Бисмилла. Силип көрүңүз колго. Барып кен. Окшоо жок да экен. Кыска каалоо тилек болсун сизден. Ар бир кыргыз элибизге үйлөнө, ден соолук, ар бирибиз бар болуп бактылуу болуп, сиздердин иштериңизди ийгилик каалайбыз. Ар дайым өнү өсүп жүрө бериңиздер. Чоң рахмат, бар болгула. Кандайсыңар? Жакшысыздарбы? Отурасыздарбы? Ден соолук жакшыбы? Маанайыңыздар жакшыбы?
Мен сұрау өрен сіздер әрекет қылыңыздар. Мен үрдім башын баштайым сіздер ұланып қойшыңыздар керек. Мен сені күттім күттім. Күттім күттім ай. Жүрегім орып тұрат саға жет албай. Мен өзімді іздеп келемін таба албай. Кинкер. Мен гүл теріп. Келем саға сен тосып ал. Сен қошылырчы? Мен қиыны. Дарақ біліп. Жазда бүчір байлар. Дарақ біліп. Біле? Жігіттер ұшыл үрдің ұландысын білесіңер бе? Кел жүрді апқа жүрдіңіз. Дарақ біліп. Жазда бүчір байларын, күзді түшкін, жалбырағын сағынбай. Сенден сұлу болса дағы алғаным, сендей маға бұл дүниеде табылмай. Менше жетішті азамат. Еш кім таппаған біздің залқар ойыншыларысын атқарысындағы шығарманы. Үрдәперді игілік саға. Оп, ал. Айтты қолдың ағысын алды. Жақшы қалатылык болды сенен қысқа. Мұшы бардында қачпағыла игілік. Қачпағыла. Көрсөтүбүздүн ушул жеринен биз кезекти Гүлкү Гүлкү Нария рубрикасына узатабыз. Кайрадан көрүшөбүз. Тап тап тарап тап тарап тап ту тап тап тарап тапкан табала. Мүмкүн бү? Келиңиз. Ассалому алейкум. Валейкум ассалам. Сабап атсын ба? Келіңіз бәке. Қана. Қош. Емі, доктор, мен бірдемен ұғып келдім да. Дүйіп байнесаға барсаң ғылы операция қылам дейді. Жеол болса дары-дармек, ішім аптек олып кетті, дары іші. Анан ұшы сен елден ұғып келдім да. Сен өзің бір ықымаларың бар екен да. Үлгіліп дарылайды дейді дағы, кирилеп дарылайды дейді дағындай дейді. Тұрауы? Тұрылы кәл сақсағал, Гүлкі мінен дарыласа болып. Менске бір қызға қайт бірейін. Мұрда үні бір ауышқа келіптір. Балам, зарам шықпай адат дейді. Зара шықпай адасын, менеден де бар ойланам, бер ойланам. Де осы жерін оқып қой болып тұрмын, китептерді қарап таппайым. Ақыр ойланам, найтмасы. Тосаңа шықпай адасын, тосаңа шықпай. Зарам шықпай адасын, зарам шықпай адат деді. Знач, сіздіге түгенді дедім. Десем жана қақсақал, 90-ға шыққанда зара шықпай қалау деп, қатқырып, гүлі, отады. Өзің түгені өкен. Гүлі, отады, гүлі, отады. Байкен, гүлі, отады, бешара сейі бірді. Ақыры, шығарымсың да. Урмат телекөрүшүлөр, биз бүгін атайын өзгөчө коноктору суроо берейин дегенбиз. Дал ошондой өзгөчө коноктору бири барыңыздарга таанымал Кудул Тынар байкебизди ушул жерден кармадык. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Мен айтам, ассалому алейкум. Биз тапкан табалак көрсөтсүн. Танымайман, кандай жакшы болсо. Бизден бир суроо, сизден туура жооп болсо, бизден 200 сом акчалай белек беребиз. Канча сом? 200 сом. Байман. Мунго 400 сомду алып ал, ошол башка бирөөдөн сурагым бар. Эми акчаңызга рахмат, бирок биз шарт боюнча суроо беришибиз керек. Атайын бүгүн күттүк сиздин концертке келишиңизди. Суроо оңой эле. Кыргыз Республикасынын гимнин бир куплет ырдап бере аласызбы? Негизи билесизби деген. Байман, мен сага эле жогорку кеңеш депутат өкөнүн табары үчүн кылгым бар. Биз улантып өрөткөнбүз, кеттикбиз. Тап тап тарап тап тарап тап ту тап тап тарап тапкан табала. Ассалому алейкум. Агай, саламатсызбы? Маанайыңыз кандай? Жакшы. Үч суроо калды, бирөөсү сиздики. Студенттер жардам беребиз. Жардам беребизби? Кеттик, жардам бергиле агайыңарга.
телевизордан көрүп ойлоп. Бисмилла. Түшүм, алтын. Мен кармандарды айтам, сиз чыгарманын атын табасыз. Кимдин чыгармасы? Дүйшөн жана Алтынай. Биринчи мугалим. Момун Сейдакмат. Саманчынын жолу. Бетме-бет. Жок. Молор тош окуган эмес. Момун жана Сейдакмат. Жана чыгыңды айтмасызбы? Кайсылар мен окуп атам эсимен чыгып атат да. Жанагы эрте келген турналар. Жок, жок. Ким болушу мүмкүн? Эрте келген турналар. Момун жана Сейдакмат. Сейдакмат. Сейдакматтын ырын Курал Чокой бурда жүрөт да. Адыр-адыр толордон айгыр мени күшөбүз. Курал Чокой. Курал Чокой. Курал Чокой деген чыгарма жазыла элек тилекке каршы. Жок, анын чыгарган Сейдакматтын ыры деген ат менен чыккан. Негизи Курал Чокой аткаруучу. Эми кайсыл чыгарма экенин табышыбыз керек болот. Момун жана Сейдакмат. Кайсыла? Ошо эрте келген турналар да. Кайсы? Эрте келген турналар. Кайсыла? Жок, билбейт. Курал Чокой. Жок, жок. Аракет кылабыз. Момун жана Сейдакмат. Домбу менен нүзүптү таба алабызбы жок дегенде? Домбу. Домбу деген карман бар өтө өзгөчө. Нүзүп. Барбы? Барбы? Бир, эки, үч кеттик, рахмат жок. Ассалам алейкум жигиттер. Бир мүнөт убакыт болобу экен бизге. Атыңыз? Азамат. Кесибиңиз? Кесибим кытай тили. Конфуцийде окуйм. Канчанчы курс? Биринчи курс. Китеп окуйсузбу? Китеп окуйм, ооба. Окугансызбы? Ооба. Мен каармандарды айтам, сиз чыгарманын атын айтып коюшуңуз керек. Чыгарманын атыныбы? Дүйшөн менен Алтынай деген каарман. Чыңгыз Айтматов. Чыңгыз Айтматовдун кайсыл чыгармасы? Эрте келген турналар эмеспи? Жок. Андай эмеспи? Дүйшөн Алтынай. Кайсысын билесиң? Дүйшөн менен неме? Ким? Момун менен Сейдакматты таба алабызбы? Жок, аны билбейм. Домбу менен үзүктүчү? Жок, жок, жок. Чоң рахмат. Адыр-адыр толордон айгыр минип түшөбүз. Качпай, эй! Эй, кыздайым. Эй, кыз. Эмне качасың? Качпа дейм. Качпа дейм. Кандайсың, атың ким? Диана. Канчанчы кырсың? Бир. Кесибиң? Мугалим англис тили. Мугалим. Кыздар, жардам берип койгулачы Дианага, келгиле. Диана, мен каармандарды айтам, сен чыгарманын атын таап коюшуң керек. Макулбу? Дүйшөн менен Алтынай. Биринчи мугалим. Молодец. Момун менен Сейдакмат. Момун менен Сейдакмат. Келип жакыныраак келип жардамдашсаң курбуңа. Мен Момун менен Сейдакмат. Момун менен Сейдакмат кайсыл каармандар, кайсыл чыгарма? Дүйшөндү таптык. Чыңгыз Айтматовдун эмесин чыгарып. Жакыныраак келип жооп бербейсиңби? Алтынай. Жок. Момун менен Сейдакмат. Аккемет. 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 Эң акыркысын табышыбыз керек. Домбу менен Нүзүп би. Нүзүп би. Нүзүп. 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 Бул аябай өтө чоң чыгарма. Чоң рахмат кыздар, табышпады. Алейкум ассалам. Тапкан тапкан. Денсаулыгыңыз кандай? Тапкан тапкан. Жок, азыр менин убактым жок. Кичине шашып атам. 2 мүнөт. 30 секунд. Мына ушу жигиттен эме турдум да. Мен алдыма келип кечигип калам мен азыр. Мен ыраазы. Дүйшөн менен Алтынай кайсыл чыгармада эле? Когул эми. Дүйшөн менен Алтынай. Когул эми, кой. Азыр убакыт. Дүйшөн менен Алтынай. Азыр мен шашып атам. Кой. Азыр агай шашылыш экен. Саламатсызбы жеке? Маанайыңыз жакшы. Рахмат. Бир мүнөт убакыт алыңызчы бизге. Мен каармандарды айтайын, сиз чыгарманын атын таап коюңузчу. Дүйшөн менен Алтынай. Дүйшөн менен Алтынай. Кайсыл чыгарма? Дүйшөндү билем, биринчи мугалим деп. Туура эле таптыңыз. Момун менен Сейдакмат. Билбейт экенмин аны. Кыргыз мектепте окубаган үчүн. Жок, атадан калган тыякмын. Жок, жок, билбейт экен. Сейдакматпы? Да, да, да. Домбу менен Нүзүп. Билбейт экен мен. Домбу менен Нүзүп. Мына кыргыздар менен сурап көргүлөрчү. Сурап көрөйүн, домбу менен Нүзүп табыш керек. Чыңгыз Айтматовдун чыгармасынанбы? Жок, Чыңгыз Айтматовдуку эмес бул. Домбу Нүзүп. Ким кайсы чыгарманы билбейт экенбиз? Домбу Нүзүп. Нүзүп.
Жакындашты ошондо. Билебиз. Ошондо. Чамалы айтып көрүңүз, эчтек алат. Тарыктан болуш керек. Чармабы. Чарма. Анда чарма болсо. Билбейт экенбиз. Каттык. Саламатсызбы? Бир мүнөт убактаңчы бизге. Мен катты чуркайм чуркайм. Эжекке муну койду. Табалыбы? Эч ким табалбаган, бир эле чыгарма кармандар калды. Ассалам алейкум агай. Домбун үзүп деген кармандар бар. Ушул кайсыл чыгарма болушу мүмкүн? Эч ким бош эмес. Оңой эле. Бир эле суроо калды. Домбу менен үзүп деген кармандар кайсыл чыгарманын кармандары деген? Билбейт экен, домбу менен үзүп деген. Домбу менен үзүп. Домбу менен үзүп. Рахмат, рахмат. Ассалам алейкум. Саламатсызбы агай. Тапкан табалак көрсөтүүсү. Маанайыңыз жакшыбы? Рахмат, болот. Студенттер окутабы? Окутат. Бүгүн Спартакияда бар окшойт, э? Бар, кудду ошондо. Моундай кармандарды айтып жатам, сиз чыгарманын атын табышыңыз керек. Мисалы, Дүйшөн Алтынай. Жок, мындай эле. Мына жерде агай келсеңиз, мына агай раса жакшы кыргыз. Мен орус мектепте окугамда, мен анча эмне. Кана агай. Агай убакыт болобу? Анда киресиз. Киресиз. Ассалам алейкум. Саламатсыздар. Саламат. Тапкан табалак көрсөтсү. Агай кандайсыз? Маанайыңыздар жакшыбы? Иш жүрүп жатабы? Атыңыз ким агай? Адылбек. Адылбек агай, мен чыгарманын каармандарын айтам, сиз чыгарманын атын таап коюшуңуз керек. Мисалы, Дүйшөн менен Алтынай деген каармандар кайсыл чыгарма? Дүйшөн менен Алтынай. Кыска каалоо тилек болсун кыргыз элине анда сизден. Кыска студенттерге. Студенттерге бүгүн Спартакияда болуп жатат. Университетибизде биринчи курстардын ошолордун баардыгына жакшы ийгиликтерди каалайм. Ден соолукта болсун, окууларында дайым жакшылык болсун. Рахмат. Ишиңизге ийгилик. Ассалам алейкум. Атыңыз ким? Бадахан. Китеп окуйсузбу? Китеп окуйбуз. Кимдердин чыгармасын окуңуз? Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларынан. Мен каармандарды айтам, сиз бат-бат чыгарманын атын айтып койсо. Дүйшөн Алтынай. Биринчи мугалим. Момун Сейдахмат. Момун Сейдахмат. Акем, акем. Домбун үзүп. Бул Чыңгыз Айтматовдун чыгармасы эмес. Домбун үзүп? Билбейт элем. Үзүп. Домбун үзүп. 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 Өтөчү. Өтөчү. Билбейт элем. Чоң рахмат. Маанайыңар кандай? Жакшы. Кесибиңер? Орус тилинен мугалим. Чыгарма окуганбызбы, адабий чыгарма? Окуганбыз. Мен каарманын айтам, силер чыгарманын атын таш керек. Дүйшөн Алтынай. Чыңгыз Айтматов биринчи мугалим. Момун Сейдахмат. Акеме. Акеме. Домбун үзүк. Сынган кылыч Төлөн Касымбеков. Акел кел. Кандай гана мыкты жооп. Көптөгөн агайлар, эжекелер таба албаган жоопту. Канчанчы курс дедик? Төртүнчү курс. Сиздерди мектепте жана университетте окуткан эжеке агайларыңарга алкыш, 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 кол чабыңар дейт элем. Эми сиздерге мүмкүнчүлүк берейин кыздар. Бисмилла. Сынган кылычты окугансызбы сен эле? Окуганмын. Өткөнсүңбү? Ооба. Кандай жеткенсиң? Сегизинчи класста. Бисмилла. Силкип көрүңүз, кол колго силкип көрүңүз. Бар экен. Анын ордуна салып коесуз, мен сизге бүтүн акча берем. Жакшы, кыска каалоо тилек болсун. Ушу Оштогу телеканалына рахмат. Ушундай передачаларды өткөрүп, ушу элдерди дагы мындай кызууга тартуулаганга рахмат айтабыз. Жана жалпы ушу кыргыз элиме тынчылык, аманчылык каалайм. Рахмат. Ишиңерге ийгилик, окууларыңарга ийгилик. Саламатсыңарбы? Кандайсыңар? Маанайыңар кандай? Жакшы, сон. Убакыт болот, э, бизге. Кесибиңер? Медфак. Медфак канчанчы курс? Экинчи курс. Эки гана суроо калды. Памбер деп айтам. Ужас. Кыргыз аялзатынын жашын жана жашоо турмуш абалын алардын баш кийиминен жана чачынан айырмалашкан. Суроо. Мисалы кантип? Мисалы кантип? Кыргыз аялзатынын өрүлгөн чачынан кийген баш кийиминен
турмуштук абалын, жашын жана көп нерсесин байкашкан жана байкалган. Мисалы кантип? Мисалы турмушка чыга элек жолсон бойдо кыздар болсо, алар чачтарын өрүп, андан кийин мындай топпу кийип алышкан да, ошону жаш кыз деп неметишкен, айырмалашкан. Анан энелер болсо элечек кийген да, элечегинен айырмалап энелер экен деп. Анан дагы кыздын чачын кырк көргөндөй маанисин айтып берип коюңузчу, мен жинтикпейм. Кырк көргөн кызды кырк жерден тыюу эң мыкты жооп. Азаматсыз, эми сизге ийгилик. Оп, алыңыз, колго силип көрүңүз. Акчалай белек болчок экен, сизге биринчи акчалай белек. Кыска каалоо тилек болсун сизге, акчалай белек сизге. Мыкты жооп. Рахмат. Кыргыз элине дайыма ынтымакчылык болсун, анан жакшылыктар болуп турсун. Студенттердин окууларына ийгилик, дайыма ийгиликтерди багындырып жакшы окууга жана алдыга умтулушсун. Дал ушундай маанайда бүгүнкү көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз. Кийинки берүүдөн көрүшкөнчө аман болуңуздар дейбиз. Тапкан тапалак, көрүшкөнчө. Көрсөн качпагын албайбыз го жакалап, акылың жетсе эгер табып алсаң тапалап, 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 тап тап тарап тап тарап.